Эми Алла Таала ушу Рамазан айда орозо тутууну фарыз кылды, башка айларда фарыз кылган жок. Нафил, сүннөт мейли, бирок Рамазан айдын орозосун: я айюхаллазина аману, я айюхаллазина аману, кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. Эй, ыйман келтиргендер, силерге Рамазан айда орозо тутуу фарыз кылынды, силерден мурдагыларга фарыз кылынгандай эле. Демек, бул Мухаммад алейхисаламдын үммөтү эле орозо тутпай эле турат, буга чейинкилер да тутуп келген. Фарыз кылынды. Алла Субханала Таала мынакей фарыз кылып койду. Эмне үчүн? Лааллакум таттакун. Максаты силерде такыба пайда болсун, эркектерде, аялдарда, күндүзү, түндөсү силерде такыба пайда болсун. Мүмкүн, силер күнөөлөрдөн сактанып жашарсыңар, мүмкүн, Алладан коркуп, арам нерселерден сактанып жашайсыңар. Ошон үчүн мынакей орозону мен силерге берип атам, бул касиеттүү Рамазан айын берип атам.